Ура! Кыргызстандын футболчулары Оманнын командасын жеңди. Кыргызстандын футбол боюнча курама командасы Бишкекте Оман командасын 1-0 эсеби менен жеңди. Атаңдаштардын дарбазасына Адилжон Абдурахманов киргизген гол кыргызстандыктарга майрам тартуулады. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 21 ноябрда Дөөлөн Өмүрзаков атындагы Борбордук стадиондо Кыргыз Республикасы менен Оманнын улуттук курамаларынын ортосундагы футболдук беттешти көргөнү барды. Беттеш дүйнө чемпионаты 2026 тандоо турунун алкагында өттү. Кыргызстандын футбол боюнча курамасы Оман командасын 1-0 эсебинде жеңип алды.